Давай, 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 Мину кандай бюргорган артхтеге машина келгенде журналисттерге комментарийимдечи. Анан бул жашоону Кыргызстандын өнүгү үчүн мен өзүмдү индивид катар өсүшүм үчүн дагы керек болчу да. Себеби мындай ырхый сепилди куруш ал жөн эле үйдө жылуу жумшак жатканда болбойт да. Анан биз көп учурда укуктук маселеге келгенде кеп кылып атпайбызбы? Бирок ошону гуманисттер, жазуучулар көрмөйүн биз кыргыз көчүн оң жолго сала албайбыз. Биз журналисттер, жазуучулар көбүрөөк келгени кылмыштуулук азаят. Себеби коомго чагылдырууда биз көп килемдин алдындагы көрүнбөгөн чаң сыяктуу коом көзүнө көрүнбөгөн нерселер бар. Адабияттын миссиясы ошол. Менин бул жакка бир жылдан ашык эки ай, бир жыл эки ай жаткан себебим менин чыгармачылык лабораторияма эң мындай чоң табылга болду. Чыгармачылык кузурума көп баягы 10 жылда иштебей турган эсемде 1 жарым жылдан ашык убакта, 1 жыл ашык убакта жакшы ийгиликти бүтүп алдым буюрса. Эми чыгармачылык менен алек болосузбу? Коомдук ишмердүүлүк, агартуучулук миссиямды аткара берем. Анан бул баягы чектелип калбаш керек да. Провинциянын баягы мыйзамга баш ийген адам катары ошондогу нормаларды сактайм. Анан экинчиден биз коомдук алыптоодо мен буякка келгеним бийлик башындагыларга да керек, коомго да керек, өзүм үчүн эң башкысы керек болчу да. Анан мен бир жылдан бери мындай айтканда санаторияда жатканда жаттым. Бийликтеги түрмөдөгү түрмө босогосун аттаган адамгерчиликти, гуманизмди көрдүм. Гуманизмди бирок сөздүн толук маанисинде эмес. Биз ошол гумандуу мамлекет курабыз десек, сот системасында оңдоо кылабыз десек бийлик башындагыларга жетпеген айрым маалыматтарды өздөрү менен сүйлөш керек. Себеби биз Кыргызстандын саясатын улуттук масштабта мамлекеттик деңгээлде ойлонбойюн ар бирибиз мындай керт баштын азабы менен келип отурганым жок бул жакасы. Бийлик менен диалог издөөгө аракет кылганмын. Ошол диалогум ишке ашты. Буюрса дагы провация бүткөнгө чейин менин тынымсыз аракетим токтобойт. Тынымсыз десе мен эч качан мында агрессиянын жактоосу болгон эмесмин. Мамлекетти басып алууга же болбосо жанагы элдик бийлик дегенди биз теңирден тескери түшүнүп алгандан улам мен атайын провокация кылгам десем да болот. Себеби кээде видео блогдорумда ошентип да айтчумун, мен жылуу жумшак үйдө жаткандан уялып атам депчи. Кыргызстан момундай акыбалда турганда биз бурчтан шыкаалап турбай активдүү катышыбыз керек. Бийликке конструктивдүү пикирибизди айтып бийлик менен биз келишкис душман эмеспиз. Колдон келсе ошол далдан таптаган кошоматчы болбой интеллектуалдар, чыгармачыл чөйрө бийлик менен алаканы башкача деңгээлде жүргүзсөк дейм.